Украина армиясы өлкөнүн экинчи ири шаары Харьков аймагында орус күчтөрүн сүрүп чыгарышканын, ошол эле маалда түштүктө каршы тараптын чабуулунун мизин кайтарууга даярдык көрүп жатышканын билдирди. НАТО Москванын согуш планы ишке ашпай калганын, Донбасты алуу аракети токтоп турганын билдирди. Ал эми Кремль батышты Орусияга каршы гибриддик согуш жүргүзүүдө деп айыптады. Украин коргоо министрлиги аскерлери Харьков облусунда Орусия менен чек арага жетти деген видео чыгарды. Министрликтин Facebook баракчасында 15 майда жарык көргөн видеодогу маалыматты көз карантысыз булактар тастыктай элек. Ал чек ара тилкеси кайда жайгашканы да белгисиз. Мекеме видео качан тартылганын да тактаган жок. Жекшемин кечинде президент Владимир Зеленский куралдуу күчтөр өлкө түштүгүндөгү чабуулдардын мизин кайтарууга камданып жатканын айтты. Окупанты доси не хочут. Баскынчылар туңгуюкка кептелгенин, алар өздөрү атагандай атайын операциясы эчак эле ишке ашпай калганын дагы деле кабыл алгысы жок. Бирок Украина эле баскынчыларга реалдуулукту моюнга алдыра турган убакыт келет. НАТО'нун тышкы иштер министрлеринин Берлиндеги жыйынында Украина урушту жеңет деген оптимисттик ой айтылды. Орусиянын Украинадагы согушу Москва пландагандай жүргөн жок. Киевти алуу аракети ишке ашпай калды. Харьковдун айланасынан сүрүлүп чыгууда. Донбасстагы ири чабуул токтоп турат. Орусия стратегиялык максатына жеткен жок. Украина армиясы АКШ'дан жаңдан алган гаубицаларды салгылашуулар жүрүп жаткан аймактарга жөнөттү. Кошмо Штаттардын Киевтеги элчилиги Пентагон убада кылган 90 артиллериялык жабдуунун дээрлик бардыгы берилгени маалымдады. Ишембиде орус тышкы иштер министри Сергей Лавров батышты Москвага каршы толук кандуу гибриддик согушка киргенин айыптады. Коллективдүү батыш бизге каршы ачкан гибриддик согуш канчага созуларын азыр айтуу кыйын. Анын кесепетин бардыгы сезери анык. Биз тикелей кагылышууну алдын алууга аракеттендик, бирок алардын кадамдарына жооп кайтарууга туура келди. Кандай болсо да санкциялардан коркпойбуз. Алар тигилже бул формада дайым болуп келген. 15 майда Украинанын батышындагы Львов шаары аткыланганы кабарланып, облус жетекчиси Максим Казицкийдин айтымында дүрмөттөрдүн бири Польша менен чек арага жакын жердеги инфраструктуралык жайга тийди. Курман болгондор тууралуу айтылган жок. Маалыматтарга караганда түштүктөгү Николаев шаарында да дүйшөмбүдө эртең менен жардыруулардын, сиреналардын добушу угулуп жатты. Президент Зеленский Мариуполь портундагы Азовсталь комбинатында камоодо отургандарды куткарып калуу үчүн абдан татаал сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын билдирди. Ал жердеги жертөлөөлөрдө 600 жарадар аскер бардыгы, 40 киши оор абалда экени буга чейин маалымдалган. 16 майда Эстония жана НАТО Орусия менен чек арага жакын жерде масштабтуу машыгуу баштады. Айнура Жекшегизи, Прага.